Саламатсыздарбы, 11 каналын көрүүчүлөрү, мен атым Гүлүм Эркинбек кызы, сиздерге аба ырайы тууралуу айтып берем. Жаан чачындуу күндөрдөн соң Борбор Азия өлкөлөрүндө эми күн ачык болушу күтүлүүдө. Жаанды циклон таркап, азыр кошуна жайгашкан Кытайдын түндүгүнөн орун алды. Бирок анын таасири түштүк аймактарында тийбегендиктен Ак Суу шаарында күн ачык бойдон сакталат. Ал эми түндүктөгү Үрүмчү шаарында күн бүркөлүп, жаан жаашы мүмкүн. Казакстандын түндүгүндө, чыгышында жана борборунда туруксуз аба ырайы сакталат. Абанын температурасы кескин төмөндөп, муз тоңот. Өзбекстанда асман ачык, термометр көрсөткүчү орто ченемден жогору көрсөтүп турат. Тоолуу аймактарда да так ушундай. Буга салыштырмалуу Түркмөнстанда да аба ырайы жылуу, абанын температурасы 20 градустан жогору болмокчу. Тажикстанда аба ырайы туруктуу болуп, жаан чачын күтүлбөйт. Абанын нымдуулугу 60% түзөт. Кыргызстанда жаан чачын күтүлбөйт, бирок абанын температурасы төмөндөшү мүмкүн. Тоолуу аймактарда жаан карга айланып, муз тоңот. Абанын температурасы Ысык көл, Нарын жана Чүй областтарында төмөндөп, калган аймактарда дээрлик өзгөрбөйт. Аба ырайы өз орунда турбай, ушинтип өзгөрүп туруучу кубулуш. Ошондуктан 11 каналында күн сайын аба ырайы менен таанышып туруңуздар. Көрүшкөнчө.